Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Азыркы мен айта турган метафораны сиздер эгерде биринчи жолу угуп жаткан болсоңуздар, анда укканыңыздардан кийин кыргыз болуп төрөлгөнүңүздөргө сыймыктанасыздар деген үмүттөмүн. Александр Македонский четинен кырып, далай мамлекетти багынтып, кыргыздын жерине түмөн аскери менен келиптир. Караса, атчандар тизилип турат. Түрлөрүн караса, кош келиңиз деген түр эмес. Баары турат, кабактары салыңкы. Тилмечинен сураттырат: «Силер кимсиңер?» «Кыргыздарбыз». «Эмне турасыңар?» «Силерди киргизбейбиз деп турабыз». Македонский күлөт: «Артымда канча аскер турганын көрүп турасыңарбы?» «Ооба, көрүп турабыз». «Ушунча аскер менен кырылып каларыңарды ойлобойсуңарбы?» десе, аскер башчынын айтканы: «Жигиттердин эң акыркысы өлгөндө гана киресиңер, ага чейин кирбейсиңер», — дептир. Македонский бул кенедей окуяны эске алып, колу болбосо да күрөшкө даяр турган духу күчтүү кыргыздар тууралуу кийин тарыхта жазып калыптыр: «Эгерде менин ар бир жоокерим ушулардай ойлонсо, анда мен дүйнөнү багындырмакмын». Азиянын арстандары деген метафора ошондон калган. Дагы башка булактарда жазылыптыр: кыргыздар ич ара уруша беришет, сырттан душман келсе, аны талкалашып жеңишет да, кайра өздөрү менен согушту уланта беришет экен. Мен бул Македонскийдин кыргыздар жөнүндөгү жазгандарын окугандан кийин бир чети, чынын айтсам, кыргыз болуп төрөлгөнүмө, кыргыз болуп жаралганыма сыймыктандым. Анан аркасынан бир аз күлкүм келди. Сыймыктанганымдын себебин сиздер да баамдап атсаңыздар керек, анткени кыргыздар Азиянын арстандары эсептелет, бул чындык. Менин күлкүмдүн келгени ушул булактарда жазылганы: кыргыздар ич ара уруша беришет, сырттан душман келсе, аны талкалашат дагы кайра ич ара уруштарыны, согуштарыны уланта беришет дегени кичине адамдын мындай күлкүсүн дагы келтирет экен. Эгерде бул метафорадан, бул Македонскийдин жазгандарынан келип чыгып, тыянак чыгат да: эгерде кыргыздар ынтымактуу болгондо, анда дүйнөнү багындырган аябай күчтүү держава болот элек деген дагы өкүнүч жок эмес. Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганды, лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр.